Gündün manilüyü jağılıqtarımının tanıştırıp, bugün programması studiyada men Timur Vladislav salamatsızdar ba. Alğaç çıxarılıştın kıskaça mazmunumının tanış olınızdar. Atabey Tuluttuq Tarıxı Memorialdık Kompleksinde Tajikistan'dan kuraldu kol saluğusunda korman bolğun askerler jerge berildi. Kırgız-Tajik çegarasındagı kırdaalды чечүү тууралуу эки тараптуу протокол жөнүндө жалган маалымат тараткандарды чегарага чогултуу тууралуу Садыр Жапаров көргөзмө берди. Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чегарасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүк делегациялардын биргелешкен кеңешмесинин протоколуна кол коюлду. Президент Садыр Жапаровтун катышуусунда бүгүн 26 сентябрда Атабейит улуттук тарыхый мемориалдык комплексинде 14-17 сентябрда Тажикстандын куралдуу кол салуусунда курман болгон чек ара кызматынын аскерлери, танк экипажынын мүчөлөрү Шырали Анаркуловдун, Санжарбек Анаркуловдун жана Жаңбай уулу Тилектин сөөгү жерге берилди. Атышуу учурунда Кыргызстан тараптын танкына снаряд тийип, экипаждын 3 мүчөсү танк менен кошо өрттөнүп кеткен. Сөөктөрдү аныктоо үчүн тийиштүү экспертизалар жасалган. Мамлекет башчысы курман болгондордун жакындарына жана туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, митинг реквием өттү. Президент белгилегендей, Баткен облусунун аймагында мамлекеттик чек араны коргоодо курман болгон жоокерлердин элесин түбөлүккө калтыруу үчүн Атабейит тарыхый мемориалдык комплексине эстелик коюлат. وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин башчысы Камчыбек Ташиев Кыргыз-Тажик чегарасындагы соңку кагылыш жана бир күн мурун Тажикстан менен кол коюлган протокол боюнча 26 сентябрда журналисттердин суроолоруна жооп берди. Ташиев 16-17 сентябрдагы окуяларды чегарачылардын жаңжал эмес, чегаранын бардык периметри боюнча Кыргызстанга жасалган пландуу агрессия экенин айтты. Ошондой эле кыргыз аскерлери кошуна өлкөнүн чек арасынан өтпөгөнүн белгилеп, жоокерлер Кыргызстандын аймактарын басып алууну көздөгөндөрдөн коргонгондугун билдирди. Биз Тажикстандын чек ара кызматы же армиясы менен эмес, башка адамдар менен кагылыштык. Аларды ким деп атаганды билбейм деген Ташиев убагы келип агрессор ким экенин тийиштүү органдар аныктай турганын кошумчалады. Кыргыз бийлиги чек арада ондогон кишинин өмүрүн кыйган калабада экстремисттик террордук топтордун өкүлдөрү катышкан болушу мүмкүндүгүн буга чейин дагы айткан. 16-17 сентябрда Кыргыз-Тажик чегарасында кан төгүлгөн окуяны Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги Тажикстандын алдын ала пландалган куралдуу агрессиясы деп атаган. Мы не защищались или не конфликтовались регулярными армией или там погранслужбой. Мы конфликтовались какими-то чужими людьми. Чужими гражданскими людьми, как их можно назвать, пока я не знаю, может боевиками можно назвать, так? Которые очень жестоко относились к нашим пограничникам, а с нашей стороны в этом конфликте принимали участие только наши пограничники. Бишкектин 1 май райондук соту Жогорку Кеңештин экс-спикери Акматбек Гелдибековду коррупция жана кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренелери боюнча актады. Маалыматта Гелдибеков күнөөсүз деп табылып, кылмыштын курамы жок болгондуктан акталгандыгы айтылат. 2011 жылы салык кызматын жетектеп турганда Акматбек Гелдибековко коррупция беренеси менен кылмыш иши козголгон. Ошол эле жылы парламенттин спикери болуп иштеп турганда кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен иш козголгон. 2015 жылы 1 май райондук соту коррупция боюнча кылмыштын мөөнөтү өтүп кеткендигине байланыштуу ишти жапкан. Ошол эле учурда 2016 жылы Бишкек шаардык соту экс-төрагана кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен күнөөлүү деп таап 10 миллион сом айып салган.
Соц тармактарда Кыргыз-Тажик чекарасындагы кырдаалды чечүү тууралуу эки тараптуу протокол жөнүндө жалган маалымат тараткандарды чекарага чогултуу тууралуу президент Садыр Жапаровдан коргоо министрине көрсөтмө берилгенин мамлекет башчынын басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев Facebook'тагы баракчасына жазды. Президент Кыргызстан чекара бекеттерин алып салды, жерлерибизди берип салды деп соц тармактарда жалган тагы эмес маалымат тараткан жарандардын баарын резервдик ротага чогултуп, Баткенге алып барып, курал-жарак берип, аскерлер менен заставаларда делимитация, демаркация иштери бүткөнгө чейин кызмат кылдыргыла деп тапшырганын жазды Султанбаев. Эки жак тең бири-бирине бетме-бет жакын жайгашкан заставаларды алып салышты. Анткени ал жерлерде дайыма болоор болбосо эле нерселерден ок атышуулар башталып, чоң кагылышууга айланып кеткен учурлардан улам эки жак сүйлөшүп ушундай чечимге келишти. Бир дагы пост ачылган жок. Делимитация, демаркация маселеси чечилип бүткөнчө чек ара посттору ачылбайт. Бул протокол Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо процесси толук аяктаганча убактылуу болуп эсептелинет деген президент Жапаров. Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча өкмөттүк делегациялардын биргелешкен кеңешмесинин протоколуна кол коюлду. Мындай маалыматты өкмөттөн кабарлашты. Бул Кыргыз-Өзбек мамлекеттик чек арасынын айрым тилкелери жөнүндө жаңы келишимдин долбоорун макулдашуу процедурасын баштоого мүмкүндүк берет. Кыргыз тараптан документке Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев, Өзбекстан тараптан премьер-министри Абдулла Арипов кол коюшту. Эки өлкөнүн ортосундагы кайсыл жер тилкелери такталганы азырынча белгисиз. Президенттин маалыматтык саясат бөлүмү бүгүн 26 сентябрда тараткан маалыматта инвестициялар боюнча улуттук агенттиктин жетекчиси Равшанбек Сабиров өз арызынын негизинде кызматынан бошотулганы кабарланды. Расмий маалыматта президенттин жарлыгы менен бул кызматка Умбрель Темиралиев дайындалгандыгы айтылды. Президентке караштуу инвестициялар боюнча улуттук агенттикте Сабиров быйыл 11 марттан баштап жетектеген. Анын кызматтан кетишинин себеби ачык айтыла элек. Сабиров 2010 жылы Атамекен партиясынан парламентке депутат болуп шайланган. Көп өтпөй бул партиянын сунушу менен социалдык өнүктүрүү министри болгон. Бирок 2012 жылы Сабиров чет өлкөгө бала асыроого уруксат берүүдөгү коррупцияга шек саналып камакка алынган. Сот аны 5 жылга кесип, абакта 2 жыл жазасын өтөгөн соң мунапыс менен эркиндикке чыккан. 2020 жылы октябрдагы толкундоолордо Садыр Жапаровдун командасы менен бирге бийликке келген Равшан Сабировдун соттуулугу жоюлуп, президенттин кеңешчиси жана вице-премьер-министр кызматтарын аркалаган. Ал президенттин кеңешчиси болуп турганда Ысык Көлдүн жээгине курулары айтылган Асман шаары боюнча иш алып барган. Мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Кийинки эфирлерден амандашканча сак саламатта туруңуздар.